Ассалам алейкум, достор! Бүгүн 26-ноябрь, жума күнүңүздөр менен. Кеч күз болсо да, бир видео тартып калайын деп чечтим. Баягы кыргыз чаар тооктору, 30 даана жумурткадан чыккан жөжөлөрдүн ичинен сегизи мекиян болду, калганы короз. Тыңдарынан үчөөнү алып калдык дагы, калгандарын шорпого кетирдик. Кыргыз чаар тобунун мүнөздөмөсүндө 8 айында жумурткага кирет деп берилген. Февраль айына, 2022 февраль айына жумуртка күтүп атканбыз, бирок ушул тапта булар жумурткага киришти. Тооктордун ден соолуктары жакшы, ичкен жегендери жакшы. Эми Кудай буюрса, жазында ушул тооктордун жумурткасын инкубаторго салып, санын көбөйтүп, породаны жайылтканга аракет кылмакмын.